Биринчиден Жапекеев ушул жогорку кызматта туруп алып отуруп анан кийин дагы эле мурдагы кухнясынан чыкпай кухнясын жатып алгансып канча кишилерди камайбыз деп айтып жатканы бул азыркы учурдагы мамлекеттик кызматкерде кызмат иштеп жүргөндөр үчүн чоң уят. Анткенсе бир эле өзүм боюнча айта турган болсок, мен ага 1 миллион эмес 1 тиын берем деп эч кимди жөнөткөн эмесмин. Ошону далилдеп берсин, мен аны сотко берип атам. Бүгүн эртең да сотко беребиз. Экинчиден анын 2 статья менен мага ошо досудебный расследование ачылган. Биринчиси законсуз баю, экинчиси ошол мамлекеттик кызматта иштеп жүргөн учурда ошол бизнеске көмөктөшүү боюнча. Экөөнүн боюнча, 2 статья боюнча да бир дагы негиз жок. Анткенсе биринчиден законсуз баю деген статья 2012 жылы гана ачылган. А мен болсо 2005 жылы жумуштан кеткем. Ошол учурда ошол Финполдун следовательдери толук изилдеп чыгып, эч кандай законсуз баю жок экенин далилдеп чыгышты. Бул болбой эле өзүнүн кызматтык абалынан кыянаттык менен пайдаланып табасыңар деп ушинтип отурат. Ошондуктан мен ойлойм, бүгүнкү күндө жаңы президент келди. Ушундай кызматкерлерди алып жүрөбү, мындан кийин дагы алып бара береби, анда ошол эле жаңы президенттин ошол аброюна шек келтире турган нерсе. Ал эми туура иштеген болсо, таза иштеген болсо, акыйкат закон мыйзам чегинде иштеген болсо, эч кандай колдоо болот эле. Ошондуктан мен мунун айтканым таптакыр туура эмес, эч кандай жөөсүз. Ал эми сотто далилдесин, кимди жөнөттүмүн, бир адам жөнөткөн эмесмин. Эми ушунча элге карап туруп анан кийин мынтип айтканы бул бүгүнкү мамлекеттик кызмат үчүн уят нерсе.